Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Сиздердин жардамыңыздар менен ушундай ак өргөлүү болуп отурамын. 14-декабрда саат 12де ачылыш аземи болот. Ошого келип, катышып берип кетиңиздерди күтмөкчүмүн сиздерден. Аллах ыраазы болгон болсун. Саламатсызбы, кыргыз элим! Сиздерди тойго чакырабыз баардыгыңыздарды. Ушу чакан тойго баардыгыңыздар конок болуп кетиңиздер. Баардыгыңызга чоң рахмат, бизди колдоп, ушинтип немеге киргиздиңиздер. Баардыгыңызга тең ыраазычылык билдирем. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз эли! Мына, Адилет байкелердин үйү толук түрдө бүткөн. Эми баардыгы сураган, баардыгына кызык суроо: той качан болот, тойду качан бересиңер, бизди чакырасыңарбы дегенди. Сөзсүз түрдө чакырабыз, бирок эми элестетип албаңыздар укмуш бир шаан шөкөт болуп жатканынчы. Негизи күн жылууда аябай сонун пландарды түзүп жатканбыз, бирок уже ызгаар кыш келип калды. Ошондуктан ушул зал комнатага эле дасторкон жазылат. Анан каалоочулар баардыгыңыздар келип, чай ичип, тамак ичип, ушул тойго күбө болуп кетсеңиздер болот да. Мындай эле бул жерден кан чыгарып, жыт чыгарып, ырымын кылганга баардыгыңыздар үчүн эшигибиз ачык. Ошол 14-күнү бул жерден тойчукту берип, ошол менен бул ишти жалпы жыйынтыктайбыз. Баардыгыңыздарды күтөбүз.